Мынакей, туугандар, койлор кымбаттаптыр. Менен тиги ак 15 000 атат. Мына кара кочкор менен тиги ак экөө биригип 15 000 экен. Булар ушулар мындан мурунураак где-то 5000 сомдон болчу эле. 5500, 5000 сом, азыр болсо 7500 сом, 2000 сомго. Койлор кымбат Бишкекте, мынакей. Что мен аты? Качан? Сатыс. Көрдүм. Атыс. 15 бала жоолак дейт. Көбүрөөк да бизге жакшы эмес. 7-8 деле жүрөк жүрөк да. Могу улактар канча болду экен? Улактардын баасы? Улактар бар, 2000ден өйдө кайта. 2000ден өйдө экен. Мынакей, туугандар. Ошо алдыдагы канча, алдыдагы? Чоң койбу? Я барды карады го сен. Барды карады го сен. Өйдөрүп коет. 5700бү ушул? 5,5 берем да алсаң. 5,5 сом метис кочкор экен, метис кочкор. Кочкорбу? Кочкорлорбу? Чоң кочкорлор экен. Сүзөт, а? Сүзөт. А? Баасы канча экен бул кочкорлор? 9000 сомдон экен, мына, туугандар. Жокму, жок? Мынакей, Бишкек шаарында Акбатта мал базары. Мен. 6-8 деп атасызбы? Басы кымбат бул. 6,5 тигил. Мен калбасын. 7 өйдө айтат мына сен. Биз ошон үчүн наркын кошуп алып атпайлыбы ошо арыгыбызды эле. Арыгыбызда эле жүнү даже мындай өрүлүп арыктан карасаң жүн. Кызылды кошоюн дедим. Ону кымбат, ону арык экен да, байке, ону алат эле мунун арык. Мен ушул экен алам да. 12 8 болду. 11 болбойбу экен. Малдар кымбаттаптыр Бишкекте, значит, койлор булар арзан болчу мурун. А? О, арзан болчу да мурун булар, туурабы? Азыр кымбаттап, 1000 сомго кымбат экен да. Иранга тартып тур да. Иранга тартып атат деп малдарды бир аз кымбаттатышты. Ошон айтат да. Мынакей, туугандар, мына акырын. Мынасы болсо экөө биригип 12 200 сом болду. Мына мынаны байла. Жолу болот. Сескеско. Е, мына жипти кармак. Кыска. Эмне көрөсүң? Болот ай. Сонун. Семиз экен, бирок жакшы экен. Өзү кымбаттап калыптыр го. Койлор кымбаттаптыр да өзү. 1000 сом, 1000 сом кымбаттап. Байла.